Коррупция менен күрөшүп атабыз, каякта күрөшүп атабыз, Алай менен Кочкордо күрөшүп атабыз, кара кылжада. Кантип, кишинин намысыңар болуш керек да, президент эмне деген тапшырманы койду? Анан мына Элгира Жыргалбекова, Айсылуу Турузбековна рахмат дегиле. Бүт коррупционный схеманы бар, Жеңиш Парпиевич, ушу текшерүүчү органдар экенин өзүңүз көзүңүз жетти. Мен сиздерге сунуштайм, урматтуу өкмөт, ушул материалдардын негизинде өкмөттүн заседаниясын өткөрсүңүздөр. 10 жылдан бери текшерген бүт инспектордун бары мындай нары госслужбада иштебеш керек. Начальник налоговой инспекции кайсы районга карайт? 1-май районунун инспекциясынын 10 жылдан бери ким болгон, баарын тең фамилияларын бергиле. Бизге өкмөт өзүңөр увольнять этпесеңер, биз анда парламентке алып чыгып, биз увольнять эттиртебиз. Бирок анда уже вопрос о целом правительстве будет ставиться. Счетный палатадан Минкультураны ким текшерген ушу 10 жылдын ичинде? Мындан ары ал иштебеш керек. Обязательно колдон кармап, сотко алып барып, анан взяточник дегенден кийин эле кетишибиз керек. Урматтуу президент Сооронбай Шарипович айтпады, уят деген сөздү киргизбеди. Уятты биле турган болсоңуздар, урматтуу коллегалар, экотехинспекциянын жетекчиси. 10 жылдан бери кимдер текшерген, ким куратор болгон, схемалардын баарын бериңиздер. Өкмөттүн заседаниясында караңыздар дагы, без права восстановления. Ушул кишилердин баары жумуштан кетиш керек. Счетный палатанын кураторлары, Минкультураны текшерген, фонд госимуществуну текшерген. Кантип фонд госимуществуну текшерип жүрдүңөр? Если русский драмтеатрдын инвентаризационный делосу жок болсо, кантип силер текшересиңер вообще, мен түшүнбөйм. Эмнени текшердиңер? Финансовая полициянын мына жетекчилери бизге жанымызда отурат. Кими город Бишкекти, кто был финансовая полицияда, ошондо начальниктер? Кто был конкретно куратором этого района? Ошолордун баарын тең, я еще раз говорю, без права восстановления, за утрату доверия, булардын баары жумуштан кетип, бизнеске барып, анан ушундай кордуктун баарын көрсүн, андан кийин айтышат. Баятан көр, жөн эле түз эле ошол жерде иштеп жүрө берсек болмок экен деп. Мындай кадамдарга барбасак, биз эч качан оңолбойбуз да. Ошон үчүн ойлоп атам, эгерде Салейдин Абдырович туура көрсө, экинчи кварталга парламентке алып чыксак бул суроону. Бирок биринчи кварталда өкмөттөн суранайлы, пока суранайлы. Ушул драмтеатрдын негизинде бүт система өзгөрсүн. Кыргызстан боюнча. Государственный имуществуну алып иштей тургандын баары юридический лица болсун. Контрольно-кассовая машина онлайн болсун. Салыктын баары онлайн режимде төлөнсүн. Фонд госимущества инвентаризациянын баарын бүтүрүп, биздин арендага бере турган жанагы электронный сайты менен иштеп, ошол сайт Финполдо, счетный палатада, анан ар бир органда, парламентте дагы болсун. Канча квадратный метр ким каяка берилип атат? Бул жөн эле очередной эле бир жерден биз сүйлөп коюп эле кетип кала турган жумуш эмес, урматтуу коллегалар. Көрөсүздөр, быйылкы жылдын планын толтура албай кыйналасыңар. Ушул комитеттен Салайдин Абдырович атайын по неучтенному товару и контрабанде деп токтомду улам жылдырып атат Жеңиш Парпиевич. Биздин вице премьер по экономике суранган, азыр да суранып ачыптыр, эмки жумага которгула деп. 3 ай мурун айткан. Жылдын аягына чыга албайсыңар, контрабанда болду, дистрибьютордун баары качып атат. Укук коргоо органдын баары кырышпайт этип, салыкты төлөнбөй, аябай катуу болуп кетти, бюджетке акча түшпөйт деген. Мына жылдын аягында көрөм эми силер ошо токтомду кабыл алдырбай атып, кантип планды аткарасыңар. А это только начало. Биринчи, экинчи кварталда салыкты төлөй албайсыңар, урматтуу коллегалар. Мына салык инспекциясы турат. Түз инвестициянын көлөмдөрү аябай кыскарды. Эгерде азыр баарын салыкка отслеживаемость товаров деген принципти киргизип, хотя бы Бишкек менен Оштон салык чогултпасаңар, силер Кыргызстанда уже бизди эмки жылдын бюджеттин туруктуулугуна силер күнөөлүү болосуңар да. Акыркысы, урматтуу коллегалар, мен айтып коеюн, кыргыз эли бүт төлөп атат. Ар бир баанын ичинде, бир стакан суунун ичинде дагы кыргыз элинин салыгы турат. Ошол салыкты ала албаган мына бизден кетип атат да. Убагында жеткизбей койгон бизнесмендерден кетип атат, анан мына ошолорду текшерип, кармап, бюджетке салып бере турган сиздерден кетип атат да. Ушуну вопросту аягына чыгарып бериңиздер.